Eki baş duvarcılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başını kessek, hayra ikinci baş ösüp, hale toplama edilir. Korrupsiyanın ayırışkan köş bulantıda. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Чүй облусунун Жайыл райондук сот аткаруучулар кызмат бөлүмүнүн улук соттук аткаруучусу кармалды. Атайын кызмат билдиргендей, мекеме тарабынан сот тутумундагы коррупцияга каршы жүргүзүлүп жаткан күрөштүн алкагында Кылмыш жаза кодексинин 30-ла пара талап кылуу беренеси боюнча козголгон кылмыш ишинин материалдарына негизинде 15-сентябрда Жайыл райондук сотунун кызматтык кеңсесинде 26 000 сом өлчөмүндөгү акча каражатын пара катары алып жаткан жеринен Жайыл райондук сот аткаруучулар, Жайыл райондук сот аткаруучулар кызмат бөлүмүнүн улук соттук аткаруучусу кармалды. Буга чейин Жайыл райондук сот аткаруучулар кызмат бөлүмүнүн улук соттук аткаруучусу Кара Балта шаарында жайгашкан дүкөндү жана батирди камакка алган. Аталган дүкөндүн жана батирдин ээсинин кыймылсыз мүлктү камакка алуу боюнча аткаруу өндүрүшүнүн алкагында маселени оң тарапка чечип берүү үчүн 500 АКШ доллар өлчөмүндөгү акча каражатын талап кылган. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жоқ.